Антсе да кубанычын булардын мен куттуктап кетем миң ирет. Амантай, Максат келген жок, мен жалгыз калдым бул ирет. Манастын элиң аманбы, майрамда башы бириккен? Аман эсен сиңерди оору сыркоо грипптен. Менин го тамактарым кырылдап, мурундарың шырылдап, үйдө жатып албастан атайын келдим ырырдап. Төркүндөрүм келди деп келгендигин белгилеп, төшөктөн туруп жөнөдүм. Эгерде жакса силердей эл журтума өнөрүм, анда өзүмдүн аябай бактылуудай сеземин. А дегенде биринчиң амандаша кетемин, санатымды айтаң электе саламдаша кетемин. Мынабу жерде карасам, ойлонуп кетип баратам. Жана мен кирип келатсам, эки жигит тыр деди. А залга кирсем, негедир фасолдун жыты бур деди. А көрсө, такалуу аттын изи көп, мында Таластан келген киши көп. Анда силерге аалыным бир ырдайын деген бити көп. Мынабу жерде карасам, бүгүн театрга аттанып канчалаган бут кирет. Илгертен элең ушундай бут кирген жерге дух кирет. Өзү мен таласмын дегендин топтолуп бүгүн бүт жүрөт. Алар жүргөн жеринде кээде фит да жүрөт, жип жүрөт. Анан ар бир таластык жигиттин аркасынан ээрчип алты вагон дух жүрөт. Муну айтып аткан себебим, ачыгын айтып беремин: өзү Таласка сезон бир келет. Таласка сезон келгенде ак үй да чоочуп сүрдөнөт. Анткени ошол сезондо Таласка келсе, дум келет. Жайы менен иштеп, поледе күзүндө фасоль бышкан күн келет. Күзүндө фасоль бышканда бир жума бою Бишкекте спектакльди таластык бербей ким берет? Бүгүн да келип жерге мына 5 күндөн бери спектакль коюп атат силерге. Ушуларды карасам, ойлонуп кетип баратам. Арасында алардын асылдары дагы бар, акылманы дагы бар, өнөрдү сүйгөн, өнөргө жакындары дагы бар, мыктуулары дагы бар, шыктуулары дагы бар, ар бир сөзүн бүт кыргыз укчуулары дагы бар. 300 километрдей узагыраак жел басып, төө ашуу менен өтмөктөй ашуу ашуу белдашып, атайын келсе силерге өнөрлөрүн тартуулап коюп атса силерге. Анан карачы, өнөр сүйгөн элбиз да, өнөр сыйлаган үчүн чогулуп мында келдик да. Кыргыздар да кеп айтат, билесиңер, эмнени айтат: шагылы болбой бел болбойт, шайыры болбой эл болбойт, адыры болбой төр болбойт, негизи аккан суу болбой көл болбойт. Маанилүү сөз го. Илгертен маданиятсыз эл болбойт, маданияты бар элдер башка элден такыр кең болбойт. Маданият кимдер сыйлабасаң, анда башкаларга тең болбойт. Маданиятын сыйласа, Манастын улуу тукуму маңкурттарга жем болбойт. Демек, маданиятын сыйлаган силердей болгон, карачы, жыйналып келди кыйладан. Ушундай элге кырдоодон анан мен кантип кыйналам? Мынабу жерде карачы, жалаң өнөр сүйүшкөн, өнөр үчүн күйүшкөн, өнөр деп келип бүгүндө баштары өргөгө келип бириккен жакшыларым келиптир, бактууларым келиптир, жалаң сөздү кадырлап бакчуларым келиптир. Арасында, карачы, улуулар да бар экен, студенттер, окуучу сулуулар да бар экен, жан дүйнөсү өнөргө жылуулар да бар экен. Келгендердин баарына тилерим аман болсун, жан эсен. Ала Тоо кыргыз жерибиз, ак калпак кыргыз элибиз бийиктеп, мындан бийиктеп дагыдан өсө берелиң элибиз. Анткени аракет кылат көп жаштар ушул спектакльди көргөнү бир спектакль. Көргөн адамдын бир университет бүткөндөй бийиктей түшөт деңгээли. Демек, өнөргө жакын илгертен, өнөрдү сүйгөн ушундай өсүүчү кыргыз элдери. Демек, айтаарым ошол, жаштарым, ачык болсун асманың. Көрүп атам бу залдын 60 ашык пайызын жаштар түзүп жатканын. Ошон үчүн, жаштарым, баарыңарга ийгилик, эсен аман жүргүлө, эл журттун баарын сүйдүрүп. Ак үй менен Көк үйдөн келген жандар дагы бар, жанатан бери батасын берген жандар дагы бар, өнөр.